Акбараңдын көз жашы фильминде бөлтүрүктөрдү алып чыккан Базарбай деген негизги эпизодду бир образ ушул жерде болгон экен. Мына, Темиржан агабыз жакшы билет экен, ушул жөнүндө айтып кетсеңиз. Мына ушул жерде Базарбай баягы короого карышкыр тийип, тынчын алганда келип туруп, ошонун бөлтүрүгүн алган. Ушул жерден мындай тырмышып чыгып, буяка кирип, мындай кирип, анан бул жактан бөлтүрүктөрдү сойлоп кирип туруп, кучактап, бул жака алып чыккан, бул жака үйүнө алып кеткен, куржунга салып. Бул азыр анонсун көрдүңүздөр. Мунун чыныгы жыйынын топтомун буюрса, кудай кааласа, 3-июнда көрөсүздөр, Менин айыл программасынан көрөсүздөр. ЭлТРден. ЭлТРден. Анан бүгүн бизге ушул укмуштай болгон тарыхый жерди Темиржан агайыбыз айтып берип атат. Азыр биз бүткөндөн кийин анан бир жакшы бир жерде чайлашып отурган жерден анан улантын көргөзөм. Быйыл Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына Чөнтөгүбүз бар. арнап койсок деле болот. Ооба, анткени мынакей өзүңүздөргө маалым болгондой эле, Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынын негизинде тартылган тасмалар теле радио компаниялардан көрсөтүлүп жүрөт. Алай району, э? Алай району. Жошолу. Жошол айыл аймагы, Жаңы турмуш айылы, Менин айылым көрсөтүүсү. Талай эмне болду, съемка даярсыңарбы?